Ассалам алейкум, Мошкобар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн сиздерге бүгүн Аравандан салам айтабыз. Араван, тактап айтканда, Араван районуна караштуу Төмөйүн айылдык аймагында Саматтын үйүндө турабыз. Жакшы аттар чыгат экен, маалыматын сиздерге жеткирип өтөбүз. Андыктан бизден алыстабаңыздар, каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Мынакей, Самат, ассалам алейкум. Алейкум, аке, кел. Келдик, ден соолук жакшыбы? Кандайсыз, аке, жакшысызбы? Саламат. Бүгүн Бүгүн кара кашка ат да чыгат экенсиң да, Самат. А, бүгүн, аке, дагы бир эки ат бар. Эки ат чыгабы бул чыгарылышта? Эки ат чыгат, аке. Биринчи номерди ушул. Биринчи номерде ушул чыгат, аке. Эми аттын чым кара ат экен, андай ат Аке, бул турган ат окшойт, а мындай тери уже куюлуп ататка чыккан деле. 5-6 күндөн бери минип атабыз, аке, эми чыкты да. А, эми чыктыбы ат? Пычымы жакшы экен аттын. Эми породасы, маалыматты өзүң көрүүчүлөргө айтчы, кандай ат болду? Болсо, аке, бунун маалыматы, породасыны точно билбейбиз эми, порода экенин. Биз кунанды алганбыз. Кунанында келгенби? Кунанында келген экен. Азыр эки асы 5 жаш. Эки асы 5 жаш. 5 жаш. Бою 1,60, аке. Бою 1,60. Ооба. Эми улактарга салынып чабылганбы, чабылган эмеспи ат? Болсо, аке, буну жакшы тарбия кылып, улактарга салдык, аке. Тарбиясы бар. Тарбиясы, улагы хам уят кылбайт, аке. Топко Мындай барыштары жакшы, аке. Тердеп турат, багуудан чыгып тур да жаныбар. Чыкты, аке, күн ысык бизде. Сорулар күн да ысык экен. Ден соолугу, жеп ичиши, аке, зык, аке. Жеп ичишинде эме жокпу? Мынакей, атты көрүп турасыздар. Кайтарып бастыра берейин. Болду эле, мындай ысык болуп атат, кыйнабай эле кой. Мына, көрүп турасыздар, жылуулорун байкаңыздар аттын. Болду, болду, эми туруп калса, төрт казыгы тазабы? Токтот эми. Топ таза экен. Ат үстүнөн кандай, үстүнөн? Үстү вообще тола, аке, үстү. Буттары топ таза, аке, ден Колу соолугу. такага турушу, колго жобуштугу кандай мындай үстүнөн? Үстү кандай, үстү? Жаман өнөрү жок, аке, үстүлөрү вообще ток, аке. Бастырсаң да, чатаяктарын да байкаңыздар аттын. 1,60, породасы тууралуу так маалымат жок экен бунун. Анан кунанында келген кайсынын баласы деп аттың эле? Жылоолорун көрүңүздөр аттын, көп кыйнабай чаппай эле. Повороттору болду, болду. Кай. Эми туруп калган атты көп кыйнабам, туруп калган атты көп кыйнаба, Самат. Кайсынын бул, кайманаты барбы, жокпу? Кайган ат, аке, кайган жок, өздөрү коюп алат алган адам. Алган адам коюп алат. Ооба. Көп кыйнабай эле, аке, бирлеп кетти. Айланып катты. Так, атты тарттык. Эми багуудан жаңы чыкты дедиң. Мына, кашкалары дагы узун кашка экен, э? Аке, улактары кудай кааласа уят кылбайт сымаса. Уят кылбайбы? Ооба. Колго жоош дедиң. Эми, Самат, баасына токтолбойлубу? Аттын баасы канча экен? Аттын баасы, аке, 230 000. 230 000 сом. Ооба. Кем болобу? Кеми болот, кудай кааласа. Кеми болот экен. Биринчи номерде мына кара кашка, баасы 230 000 деп айтылды. Мына, атты көрдүңүздөр, 1,60 экен бою. Жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер, туугандар. Болду, болду. Экинчи номерге байкап туруңуздар, мында маалыматын жеткиребиз, туугандар. Жоон жолкусунан келген ат экен. Суроолорду беребиз, сурайбыз. Кандай ат болду, Самат маалыматты жеткирет. Баасы кандай болду, чагылдырып, толук жеткирип өтөбүз, туугандар. Мына, байкап, бизден алыстабай, ат баккан чабандестерге сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар. Самат, токтот эми муну. Бул жоон экен, а, кыйла эле жоон ат экен. Экинчи номерде тору ат. Жашы кандай? Минген адам ооруйт бугач. Вообще. Бул үстүлөрү калыңдык, аке. Ат- Сөз менен айтып болбойт да, ким минип көрсө, аке. Ат мингенде билинеби? Оо, аке, бул ат легенда да болот, аке. Легенда го. Эми маалыматты айт эми, жашы кандай мунун? Аке, бунун жашы 8 жашар. 8 жашар. Ооба. Ден соолугу, ичип жеши көрүнүп турат экен. Терисинде. Терисинде. Бул ат 20 күндөн бери минилип атат. 20 күн болуп калды минилгенине, мына көкүрөктөрүндө. Бул атты кулаага келген болсо, любой жыйынга апарып сатып беребиз. Ар кандай жыйынга даяр, таамай Даяр экен. кулагы. Алган адамды хам уят кылбайт, бизди дагы уят кылбайт бул ат. Только жыйынга улакка чапчып экен да, мында даяр. Оркага Таамай хам болсо. Алдыга хам айтат, бирдей барат, иштей берет. Аркага, алдыга да иштей берет. Бурсаң, мындай сорууларын дагы көрөлү. Бул атты эмнеге сатышым керек? Алла болсо. Бою канча эми мунун? Бою 55 чыгат экен. 55. Анан ошо бул кичине зарыгыраак экен. Акча керекпи? Ооба, ошого сатылып атат ат. Эми бул аттар, Самат, сен өзүң постоянно аттарды чыгарып жүрөсүң да. Алып сатып. Бул аттар эми кандай? Алып сатты дагы аттарбы же энчи аттарбы ошонусунда? Энчи ат экен. Энчи? Ооба. Энчиде турган аттар. Кыстаган турмуш мерейт, ойду кыстаган турмуш жеңет дейт го, аке. Ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет демекчи. Бул эми сатылуучу нерселер экен да, аке. Сатып, кичине керегибизге иштетели деп чыгардык, аке. Буту, колу таза мунун. Буту, колу, ден соолугу, казыктары, аке. Пел жаман терс. Узундугу узун экен бирок ат. Мындай соруулары, жамбаштарын, аттын мына кеткен жеңилдигин дагы байкаңыздар. Жоон жолпусунан келген 8 жаштагы улактын аты экен, таамай сарылып чабылып жүргөн. Оозу дагы элпек окшойт мунун, а? Ооба, аке. Нече ким алат муну, аке? Мына атты көрдүңүздөр, жоондугуну көрүңүздөр, бою 60ка жетпейт экен. Поворотто бирдей окшойт, а? Мына атты көрдүңүздөр, туугандар, жеңилдигини байкап турсаңыздар керек. Кое бергенде кетип атат. Энчи аттарым деди экөөнү тең. Эми бул кандай? Болду, болду. Поворотторунда сөз жок. Аттын кыймылына сөз жок мындай. Моюндарын, үстүлөрүн көрсөтүп. Азыр мына көкүрөктөрүнү мындай астыдан алайынчы. Моюндан караң, аке, в общем тола, аке, үстүчү. Атты минген адам түшкүсү келбейт деген үстүнөн. Жыргайт, аке, ким болсо да, насыпса. Атты көрдүңүздөр, туугандар. Эми баасына токтолобуз. Баасы кандай болду? Чөнтөгүңүздөргө туура келсе, жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланыссаңыздар болот, туугандар. Карабайырлар, аке. Чисто карабайыр, а, кыргыз жылкысы. Териси калың окшойт, а, бул аттын. Эми бул кандай улактарга салынып чабылган, эми ошолорун айтпайсыңбы? Мына калла дагы жайын экен башы. Аке, каерде улак болсо, барып салып кире берсин аттычы. Ат ар кандай жыйынга барып кел десе, бара берет. Алган адамды хам, бизди дагы уят кылбайт, иншалла, кудай кааласа. Анан бир 20 күндүк суут калды, аке. 20 күндүк. Наракка бурсаң, эми мындай жамбаштарын тартайлычы. Атты көрүңүздөр. Албан ат экен, экинчи номерди, улагы тамай. Эми, Самат, бурсаң. Бул аттын баасы канча болду? Баасы, токто эми. Баасына токтолойлу эми бул аттын. Эми өнөрү бар нерсе пул да, любой жердечи, жакшы нерсечи. Бул жакыны 4000, аке. 4000 доллар. Ооба, жакыны. Кеми, жакшы эле кеми барбы же жакыныбы? Эми кудай кааласа, сүйлөшөбүз, аке. Анан Расул аке, энчи деп себеби бул родной тагаларымдын аты да бучу. Тага журткубу? Тагам, өзүмдүн жакын родной тагаларым, аке. Ошо тагаларым чабып, көрүп, билип жүргөн ат, аке. Өзүң көрүп Энчи жүргөн. да. Тагалардын кулагын чабып, ишеничтүү ат, аке. Кудай кааласа, чалсын, кызыккан реальный клиент болсо, сүйлөшөбүз, аке. Эми номерлер канча менен? +996 779 68 31 41 номери менен байланыша бересиздер. Мынакей, сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Аттарды колдон чыгарбаңыздар. Кайсынысы жаккан болсо, алып, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Ар бир жигитке ушундай аттарды минген насип кылган болсун. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Биздин каналга катталып коюңуздар.